Бийлик колдо, чындыкты урбайт чыгарсыңар, зөөкүрлөнүп калыстык кылбай турарсыңар. Биз көргөндү көрсүн деп элдин баары мыйзамдарга кыстырып канын сыгарсыңар. Чындык үчүн күрөшүп, чынчылдарга жанаштым. Эркиндик деп тирешип, эл талабын талаштым. Комуз кармаар акындай болбосом да такшалган, уулуңармын мен деле ырын айтып какшанган. Кейип койбой тоо таштар, кийик кетсе кыр калат, качып кетсе журт таштап, кийинкисин ылгалат. Акын өлсө артында айтып калган ыр калат, муундап жазган бул ырлар муундан муунга ырдалат. Көргөндөрдү айтпасак, көөдөнүбүз булганат, көкүтпөсөк акынды көкүрөктөр нурданат, билек туруп эл үчүн билгендерин ыр кылат, билип туруп жазбасак, барак бети кургалат. Жазып ырды көбүрө, жек көрүндүм көбүнө, катып албай жүзүмдү калкка чыктым көрүнө, ыйыктыгын тоо таштын ырга салсам төгүлө, ыпластар калышты ызырынып сөгүнө. Айткан көрүп акындар, айта берем акым бар, коркутууну көргөндө коркот кээде жакындар. Коркутам деп жалданба, коркоорум жок жалганда, жалгыз гана жараткан, жан берген да алганда. Сиздин 87 сомуңуз Кыргызстандагы коррупция менен күрөшүүгө кандай жардам берет? Анткени Айтайт десе каналынын миссиясы Кыргызстандын элине кызмат кылуу, элдин үнү болуу. Биз силердин көзүңөр менен карап, кулагыңар менен угуп, чилистендердин карасантай схемаларын ачыкка чыгарабыз. Аларды сиздер менен биздин кызыкчылыгыбыз үчүн, азыркы эркин Кыргызстандын жыргалчылыгы үчүн иштөөгө мажбурлайбыз. Эркиндик берилбейт, ага жетүү керек. Ал үчүн күрөшүшүбүз керек. Patreon жөнүндө толук инструкцияны видеонун алдындагы шилтемеден көрсөңүз болот. Patreon'дон бизди колдоңуз.